Урматтуу коллегалар, бул жерде талапкерлер отурат. Мен келечекте шайланасыздар. Коомдук канал. Бул чынында коомдук канал болуш керек да. Коомдук каналдан талим тарбия бере турган саясат жүргүзүш керек. Жаратман канал болуш керек. Кооз сөздөр чыга турган канал болуш керек. Биздин жаштарыбызды үйрөтө турган канал болуш керек. Кечеги көрсөтүп аткан Абдуллаев окшогон соттон өткөн инсандарды көрсөтпөй, мындай жакшы жылуу маанайда коомдук канал болуш керек. Элдин көйгөйүн жараткан, элдин көйгөйүн угузган коомдук канал болуш керек. Бирөөнүн куралы жогорку кеңештинби, же аппарат президенттинби, же соттунбу, же прокурордунбу, же кайсы бир саясатчынын куралы болбош керек деп айткым келет. Эмне бизде улуу инсандар жокпу? Султан Ибраимов деген биздин улуу инсандар болгон. Абсамат Масалиев, Турдукан Усубалиев, ушундай улуу инсандар болгон. Мына ушул кишилердин жумуштарын, ушул кишилердин иш аракеттери болгон баарын ушун чагылдырыш керек. Анан дагы коомдук канал бүгүнкү күндө мен 3 мүнөт алыш керек элем да, Данияр Мекиш. Коомдук каналдагы башка жеке менчик каналдарды басмырлабай, жамандабай, башка бир ойлорду жаратпай, ушундай жумуштарды аткарыш керек. Анткени коомдук канал бул өтө мындай пикир бере турган, ойду жараткан канал. Бүгүнкү күндө КТРдин рейтинги 80%га келет да. Ошондуктан урматтуу коллегалар, урматтуу сиздер талапкерсиздер, өтөсүңөр 15 адам. Бирок мен каалоом ушу КТРди туура саясат жүргүзгүлө. Чынында элдик канал болуш керек. Чындыгында айтканда мен мурда КТР карачым, акыркы учурларда мен КТР кара албай калдым. Анткени жалган,